الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Аллах субханала таала ушул сайидул айям, күндөрдүн эң сайиди болгон хаджул масакин, мискин бебечаралардын айды, бебечаралардын ажысы болгон ушул жума күнүнү баардыгыбызга куттуу, берекелүү кылып, кандай жакшы максат тилектерибиз болсо, Кудай Таала жалпыбыздан кабыл кылган болсун, иншалла. Мына, иншалла, Курбан айт майрамыбыз да жакындап атат. Ошого байланыштуу ошол жалпы Кыргызстан боюнча берилинген тема ушул экен, ошол Курбан айтта ошол курбанчылык кылуунун пайдалары, курбанчылык кылганда анын шарттары кандай болот, ошол тууралуу кичине бир убакыт сиздер менен сүйлөшсөк. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إحراق الدم، وإنه لتأتي يوم القيامة في فرشه بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم لا يقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض، فطيبوا بها نفسا. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, Айша энебиз радиаллаху анха риваят кылган бул хадисте пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: адам баласы дейт, ошол Курбан айтта эң кылган жакшы амалы бул кан төгүүсү. Тактап айтканда, бир союш малды же бир союш койду алып барып туруп, ошонун канын агызуу, бул эң жакшы амал, бул Курбан айттагы эң жакшы амал ушул экен. وإن الدم لا يقع من الله بمكان قبل أن يقع من الأرض فطيبوا بها نفسا. Себеби Курбан айт күнү төгүлүнгөн ошол бир жандыкты алып барып ниет кылдыңыз дагы, Курбан айт күнүндө бисмилла деп туруп, эмне жандыкты сойдуңуз. Ошол жандыкты сойгон учурдагы ошол жандыктан агып аткан тамчы кан жерге түшпөстөн алдын Аллахтын даргөйүндө бир мартаба алат дейт. Ол жөн эле бир жерге агып эле түшүп калбастан мурда, кан чыктыбы, чыккандан кийин жерге түшпөстөн алдын биринчи Кудайдын даргөйүндө ушундай бир мартаба, ушундай бир даража алат, андан кийин жерге төгүлөт экен ал кан. وروى الترمذي رحمة الله عليه قال: الأضحية لصاحبها بكل شعرة حسنة. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам, имам Тирмизи рахматуллахи алейхи риваят кылган хадисте айтып атат: ушул курбандык дейт, Курбан айт күнүндө кылынган, чалынган курбандык хасана, ошол курбандыкты ким чала турган болсо, курбандык кылган инсанга ошол кылынган курбандыктын денесинде канча түгү, канча жүнү болсо, ошол ар бир түгүнүн барабарына ага сооп жазылат деди. Курбанчылык кылуунун, бул Курбан айт күнүндө курбанчылыктын сообу ушунчалык экен, ар бир түгү, ошол курбанчылык кылып аткан курбанчылыгыңыздын денесиндеги бүт башынан бутуна чейинки ар бир түгүнүн барабарына инсанга сооп жазылат деди пайгамбар алейхисалам. قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، ما هذه الأضاحي؟ قال: سنة أبيكم إبراهيم صلوات الله عليه وسلامه. Сахабалар пайгамбар алейхисаламдын жанына келип сурашты: я Расулаллах, я Аллахтын элчиси, бул курбанчылыктарды биз эмне үчүн соебуз? Курбанчылык деген эмне өзү? Эмне үчүн биз курбанчылык кылабыз? Анда пайгамбар алейхисалам айтты: силердин атаңар Ибрахим алейхисаламдын калтырган сүннөтү деди. Бул окуяны жалпыбыз жакшы билебиз. Ибрахим алейхисалам уулун алып чыгып, уулду болсом курбанчылык кылам деп, Аллахка назыр кылып койгон. Бир нече күн түш көрөт, түш көрүп, айтор, Арафа күнү түшүнүн анык экендиги билинет. Андан кийин ошол Курбан айт күнүндө эмне кылат? Алып чыгып туруп, уулуну бычакты кадап туруп, уулуна тартат. Бирок тартса, бычак сойбойт. Бирок жанагы бычакты жанындагы ташка бир урса, ташты майдалайт эле, ташты экиге бөлөт эле, бирок жанагыны сойбойт. Ошол мезгилде Аллах Таала тараптан Жибрил алейхисалам эмне кылат? Курбанчылык бейиштин кочкорлорунан бир кочкорду, мүйүздүү кочкорду алып түшөт. Бул окуяны жалпыбыз жакшы билебиз. Эми бул хадисте айтып атат пайгамбар алейхисалам: бул курбанчылык чалуу ошол атаңар Ибрахим алейхисаламдын калтырган сүннөтү. Ушул жерде аалымдар бир нерсени айтышат: эгерде ошол жерде Ибрахим алейхисалам уулуну сойгон учурда, ошол бычак союп, уулун ошол жерде мууздаганда, үммөткө дагы ошол уулдарын мууздоо сүннөт болуп калат эле дейт. Бул Кудайдын бизге берген рахматы экен. Ошонун ордуна эмне кылат экенбиз? Жандыктарды, малдарды же койлорду ошол уулубузду сойбостон, балким эмне, мал жандыктарды соет экенбиз. قالوا فما لنا فيها يا رسول الله؟ بكل شعرة من الصوف حسنة فالصوف. قال بكل شعرة من الصوف حسنة. Кайра уландысында айтат: я Расулаллах, бул курбанчылык чалуу бул Ибрахим алейхисаламдын сүннөтү экен. Эми ошол курбанчылык чалганда бизге кандай сооп бар? — деди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: ар бир түгүнө, ар бир жүнүнүн барабарына эмне, инсанга сооп жазылып турат деди. وعن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم في يوم أضحى: ما عمل آدم في هذا اليوم أفضل من دم يحرق إلا أن يكون رحما توصل. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: адам баласы курбан айт күндөрүндө эң кылган жакшы амалы жанагы айткандай эле кан төгүү. Кан төгүү дегенде малды, койду, жандыкты алып чыгып, ошонун каныны бисмиллахи аллаху акбар деп туруп, ошонун канын төгүп, ошонун жанын алыш, Аллах үчүн курбанчылык кылыш. Ошондой эле анын жанында дагы бир жакшы амал бар курбан айт күндөрүндө. Эмне? Ар-рахиму тусал, тууганчылык мамилени улаш деди. Туугандар менен эгер карым катнашыбыз, туугандар менен мамилебиз болбой калса, ошол курбан айт күндөрүндө ошону дагы улоо курбан айт күндөрүнүн эң бир жакшы сооптуу амалдарынан болуп эсептелинет экен. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم يا فاطمة قومي فاشهدي أضحيتك. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кызы Фатима радиаллаху анха энебизге айтып атат: э Фатима, куми фашхади удухиятак, сен курбанчылык кылып аткан мезгилде бул курбанчылык жөнөкөй эле адаттагы кой же мал союп жеген нерсеге окшош эмес экен. Бул адатта кой союп же башка эт жеш үчүн соебуз го, андай эмес. Бул курбанчылык кылуу, ошол курбанчылык кылганда да жөн эле акчасын берип коюп, мейли, союп кой деп касапка берип коюу эмес. Пайгамбар алейхисалам айтат: я Фатима, курбанчылык кылып аткан учуруңда сен ошол союлуп аткан жандыгыңдын жанында тур, себеби ошол жандыгыңдын союлуусу бул өзү ибадат. Ошол жандыгыңдын союлуусуна ошол жерде катыш. Эркек киши болсо, албетте, мустахаб амал, сооптуу амал өзүнүн колу менен сойгон эң жакшы амал. Эркек киши болсо, түшүнүктүүбү? Өзүнүн колу менен ошол ниет кылып, ошол курбанчылыкты бактыңыз, карадыңыз, Аллах үчүн, Аллах ыраазылыгы үчүн ошол курбанчылыкты кылып атасызбы, өзүңүздүн колуңуз менен кылганыңыз бул эң жакшы амал. فإن لك بأول قطرة تقطر من دمها مغفرة لكل ذنب. Жана дагы Фатима радиаллаху анха энебизге айтат пайгамбар алейхисалам: я Фатима, курбанчылык кылып атканыңда сен алдында тургун жана ошол курбанчылык кылганыңда ошол жердеги тамып аткан ар бир кан, ар бир тамчы кандын барабарына сенин бирден күнөөң кечирилет дейт. Ошол курбанчылыктан чыккан ар бир тамчы кандын барабарына сенин бирден күнөөң кечирилет деди. أما إنه يجاء بلحمها ودمها توضع في ميزانك 70 ضعفا. Ошол кылынган курбанчылыгың, мисалы, сен курбанчылык кылдың, 200 килограмм эт бере турган бир жандыкты курбанчылык кылдың. Эми ошол кылынган курбанчылыгыңдын ар бир эти дагы, ар бир каны дагы 70 эсеге чейин көбөйтүрүлүп, сенин таразыңа кыяматта сооп болуп коюлат деди. Мисалы, 1 килограммдык эт болсо, ошол 1 килограммдык эт 70 килограммга чейин эселеп таразыны басып турат деди. Эми сен канча койсоң, ошонун баардыгы, каны дагы, анын эти дагы эмне кылат экен? Кыяматта биздин оң жактагы амал, жакшылык үчүн коюлган таразыбыз бар, сол жакта жамандыктарыбыз коюлган таразы бар. Ошол мезгилде эмне кылынган курбанчылыктарың оң жактагы таразыга өзүнүн килограммынан, өзүнүн весинен 70 эсеге чейин оорураак болуп отурат деди. قال أبو سعيد: يا رسول الله، هذا لآل محمد صلى الله عليه وسلم خاصة، فإنهم أهل لما خصوا به من الخير، أو للمسلمين عامة؟ قال: لآل محمد صلى الله عليه وسلم خاص وللمسلمين عام. Абу Саид радиаллаху анху ошол жерде Фатима радиаллаху анху айткан Пайгамбар алейхисаламдын жанагы насыйхатын укту дагы, ушул сахаба суроо берди: Я Аллахтын элчиси, бул жакшылыктар, кылынган курбанчылыктын 70 эсегече вес басуусу, кылынган курбанчылыктын ар бир тамган тамчысынын инсандын күнөөсүнүн кечирилүүсү, бул Мухаммад алейхисаламдын үй бүлөсүнө эле өзгөчөлөнгөнбү же жалпы мусулмандарга да ушундай сооп берилеби деди. Анда Пайгамбар алейхисалам айтты: Мухаммад алейхисаламдын үй бүлөсүнө дагы, жалпы мусулмандарга дагы ушундай сооп берилет деди, эгер курбанчылыктарыны союша турган курбанчылыктарын кылыша турган болсо. وروي عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه، Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтат: من ضحى طيبة نفسه محتسبا لأضحيته كانت له حجابا من النار. Кайсы бир инсан курбанчылык кылган мезгилде курбанчылык кыла турган болсо, ошол курбанчылыгыңды чын жүрөктөн кылса, калыс Аллах үчүн кыла турган болсо, ошол кылынган курбанчылыгы эрте кыяматка барганда тозок отунан хижаб, парда болот ошол инсанга деди. Жана дагы Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын хадистери бар: من كان له سعة ولم يضحى ولا يقربن مصلانا. رواه ابن ماجه. Аби Хурайра радиаллаху анху риваят кылган бул хадисте, бул бир аз кудурети жетип туруп, бирок курбанчылык кылбаган инсандарга бир аз оорураак хадис. Бул хадисте Ибн Мажа, Абу Дауд рахматулла алейхимдер риваят кылдат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айтты: кайсы бир инсан курбанчылыкка кудурети жетип, курбанчылык ага важип болуп туруп, бирок курбанчылык кылбай турган болсо, анда ал инсан биздин намаз окуй турган жайларга, мечиттерибизге жакындабай эле койсун дейт. Бул бир аз оорураак хадис. Ошон үчүн курбанчылыкка кудуретибиз жетеби? Кудуретибиз жеткен болсо, курбанчылыкты кылайлы. Бул курбан айтты ушундай бир берекелүү, инсандын соопторго көмүлө турган, күнөөлөрүнүн кечириле турган убакыттарды текке кетирбейли. Ошол убакыттарда кичине бир мал дүйнөнүн көзүн жумуп, мал дүйнөнү кечип туруп, эмне кылайлы? Калыс Аллах үчүн курбанчылыктарыбызды аткарайлы, аткарганга аракет кылайлы. Бул курбанчылык ушундай нерсе, эрте кыяматта билебиз, кыяматта кылдан ичке, кылычтан мүйүздүү болгон Сырот деген көпүрө бар. Ал көпүрөнүн астында алоолонгон жаһаннам, тозок оту күйүп турат. Ал көпүрөдөн инсан өтүп атканда, эки жакта ошол жаһаннамдын периштелери найзалары менен сайгылап турат. Ким ошол Сирот көпүрөсүнөн өтө алса, ар жагы бейиш, ал жагы түбөлүктүү рахат, ал жагы картайбай турган түбөлүктүү рахат. А эгер кимде ким ал Сирот көпүрөсүнөн өтө албаса, Аллах сактасын, анда астындагы алоолонгон жаһаннамга, алоолонгон тозок отуна түшүп калыш коркунучу бар. Эми инсан курбанчылык кылганда кээ бир инсандар айтып калат го: кандайыны кылышым керек, кандай курбанчылык кылайын, канчасын алып соёюн? Курбанчылык ушундай нерсе, билели, эрте кыяматка ошол Сирот көпүрөсүнө барганыбызда ошол курбанчылыгыбыз бизди көтөрүп, аркы өзгө бейишке өткөзө турган жандык болот. Сиз союңуз, курбанчылык кылып атканда өзүңүздүн весиңизге, келбетиңизге карап туруп, сизди көтөрө ала турганын союңуз. Сизди ошол Сирот көпүрөсүнөн. Эсен аман ар жака өткөзө ала турганын союңуз. Эң арыгын тандап, эң кичинесин тандап, эң бир өлүп калайын деген баш айланганын тандап туруп сойбойлу. Балким, кудуретибиз жетишинче эң жакшысын соелу. Эң бир калыс Аллах үчүн, Аллахтын ыраазылыгы үчүн деп туруп жакшыларын алып сое турган болсок, иншалла, ошол кыяматка барганда эмне экен, сырот көпүрөсүнөн өтүп атканда сиз менен биздин ошол сырот көпүрөбүздөн өткөзүүгө бир себепчи болот экен ошол курбанчылыгыбызчы. Анан ошол курбанчылык союп атканда, билебиз, эми кээ бирлер сурап калат, кулагында кандайдыр бир белгилери болсо, кулагы кыркылган болсо же болбосо арыгыраак болсо жарайбы деген суроолор болуп калат. Ага дагы бир аз токтолуп өтөлү. Албетте, жашын айта турган болсок, жашы 1 жаштан жогору болгону жакшы, бирок 6 айлык токтулар да жарайт. 6 айлык козу боло турган болсо, кой боло турган болсо жарайт, бирок анын жашы эмне болуш керек? Анын жашы 1 жылдык койлор сыяктуу кичине бир келбеттүү, кичине бир толораак, семизирээк болуш керек 6 айлыктарчы. Болбосо 1 жаштан жогору болгону жакшы. А эми кулагында эгерде кичине бир кыркылынган болсо, жарай берет. Кулагынын үчтөн биринен көбүрөөгү, почти кулагынын жарымы кетип калган болсо, анда жарабай калат ал курбанчылыккачы. А эми кичине бир тешип туруп бир номер коюп койгон болот же бир кичине бир кулагынын бир чекесин кыркып койгон болот, алар жарай берет курбанчылыкка. Ошондой эле чолок болбосун, өтө арык болбосун. Арык болгондо кандай? Ошол сойгон жерге басып бара албай турган деңгээлде арык болбосун, бир аз толораак, семизирээк болгон болсо, эрте кыяматта биз мингенде бизди көтөрө ала турган болсо, өтө жакшы болот. Эми иншалла, жалпы Кыргызстан боюнча муфтиятыбыз белгилеп берди, мына ушул курбан айтты 28-и деп белгилеп берди, билебиз. Иншалла, ошол келе жаткан курбан айтыбыз баардыгыбызга куттуу, берекелүү болуп, кыла турган курбанчылыктарыбызды жалпыбыздан Кудай Таала, иншалла, кабыл кылган болсун.